Канча? Жаккандарынан 30ун саткам. 90ун алып калгам. Ушуларды кармап турам эми, буларды деле сатам го. Бир текем бар эле, аны чет мамлекетке сатып бердим. Баягы текени сатып бердиңби? Эмнеге? Уругу жакшы экен деп алып кетишти. А эмне, текенин эмесин бутун байлап койгонсуңбу? Анын бутун байлап койбосоң, бутун чечсең эле талтайып калат да, брат. Ушунча расход болбой, кекилик эле багып албайсыңбы? Кекилик? Коңуз, кекиликти эмне кылам? Бышырып жейсиң да. Тамаша. «Эки дос» аттуу шоу концерт 7-декабрда Токмок, 8-декабрда Кара Балтада, 10-декабрь Токтогул, 11инде Кара Көл, 12синде Таш Көмүр, 13үндө Шамалды Сай, 14үндө Майлы Сай, 15инде Кочкор Ата, 16сы күндүз Өзгөн, кечинде Кара Кулжада, 17синде Күлчөдө, 18и Араван районунун Төө Моюн айылынан жолугушабыз. Келиңиздер. Каше. Расходдон башка пайда жок. Чын эле кекилик багат окшойм. Баланын бары деле бале, жогу деле бале экен. Бала ата энеге күйүмдүү болсо, бала экен. Ата энеге күйүмдүү, кайрымдуу болбосо, бала эле экен. Балдарды, кыздарды чоңойтуп, чочойтуп, уяга кондуруп, үйлөгөнүн үйлөп, күйөөгө берген бир баардыгын үйлөп, жайлап, эң кичинекей кызым калды турмушка чыга элек. Баарын өз алдынча турмушуна узатып койдук. 10 баланы бир ата эне багат, 10 бала бир ата энени бага албайт деген чын экен. 10у биригип кемпир экөөбүздөн бир ооз кабар алып коюшпайт. Ой, ата, кантип атасыз, апа, тынчсызбы деп бир ооз сурап койбойт. Бир үч уй менен бир 15 кой кылып алып келип, эшигиме киргизип коюшкан. Сураганда эле малын сурайт. О, малды карап аткан адам биринчи тирүүбү, өлүүбү? Мына бар жогу өз иши менен жүрдү, үйдө эмне болуп атат, аны менен иши жок. Мына кемпир өлдү. Эч кимиси уга элек алы, же телефон чалып угуза албайм же апаңар өлдү деп. Же өздөрү чалып сурап коеюн дебейт. Кемпир өлдү десе, жана бир эки молдо келип алып, тез алып барып кое калалы. Азыр эле үзүлдү. Алып барып коюш керек. Кое тур, бала чакасы келсин. А бул может өлбөй эле, может узагыраак уктап калгандыр катуураак. Же жана кичинекей кызыма телефон чалсам албайт. Эртеден бери. Али өчүрүп коет, али албай коет. Гудок кетти. Алло? Алло. Ата, кандайсың? Жакшы деп кой. Орто. Тынччылык эле, ата? Тынччылык эле. Сәл тынччылык эмес да. Мейли, ата, эч нерсе болбойт. Болуп турат эми. Кантиңиз өзүңүз? Мал жан аманбы? Ана. Апасын сурабайт, малды сурайт жарат. Я, бир нерсе дедизби? Жок, өзүм экөөбүз эле сүйлөшүп атабыз, кызым. Ден соолугуңуз жакшыбы, ата? Мал жан аман. Мал жан аман, жакшы отурабыз, ден соолук. Уйларды алып түштүңүз тоодон? Я. Уйларды тоодон алып түштүңүз? Келген, ооба. Жакшы болуп турду, ата. Күрөң уй тууп тур деп уктум, ата, чынбы? Ана, көрдүңбү? Ооба, күрөң уй тууду. Апаң өтүп кетти. Каяка өтүп кетет? Ушундай келеси ода. Азыр алдыма мына жака өтүп кетти. Мейли, ата, бат-бат бассаңыз жетип аласыз дагы. Жок, бара берсин, мен шашылыш эмесмин, балам. Баягы шашып жүргөн апаң да. Мейли да, эми ошондой болот да, ата. Ушундай да, азыр эми муну апаң өлдү десең, боюн таштап бериши мүмкүн, машина шашынан тагына кирип кетиши мүмкүн, ойлонуп атып. Ким менен сүйлөшүп атасыз, ата? Жок, кызым, мындай эле отурабыз, неме? О. Колуң бош болсо келип кетпейсиңби, балам? Колум бош эмес да, ата, иш менен убара болуп атам, көрүп атасыз го. Тем более сезон. Сезон, ооба. Мына жакта сал. Сезон алмашып кетти да биякта. Кызым, бир 2-3 саатка келип кетпейсиңби, бош болсоң, а? Бир караштырайын убакыт, ата. Жок, бир келип кете го, кызым, анан калган ишин кыла бересиң. Бир 3 саат, 4 саат эле болду, андан кийин болду, ошол боюнча жүрө бересиң, кызым. Мейли, анда бир убакыт таап бара калам азыр. Макул, кызым. Болду. Макул. Бечара күйөөгө тие элек, эң кенжекей, кичинекейибиз. Эми апаң өлдү десең, кыз бала ар неме болушу мүмкүн да, ойлонуп келатып, машина сашинанын түбүнө кирип кетиши мүмкүн. Апасын көмөмбү, кызын көмөмбү? Ким бар? Я. Ким бар? Биз бар, биз бар да, биз бар элек, азыр өзүм эле бар, бирөө жок. Азыр. Ким, кире бер. Дагы кимиси келди? Айналайын, өзүнүн үйүнө келип алып, ким бар дейт да, жинди да ушундай. Ата, кандайсың? Жакшы, кызым. Жакшысызбы? Жакшы, кызым. Амансызбы? Тынчсың? Тура албадым, кызым, эми. Жок, ата. Таарынбайсың. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы, кызым. Өлө, чачтарым оозума кирип кетти. Я. Ии, шашылганда чачтарым оозума кирип, карабайсызбы? Кантиңиз, ата? Жакшы, кызым, отур. Жөн эле чакырдыңызбы? Жөн эле. Ошо жөн эле. Ден соолугуңуз жакшыбы, акыры, ата? Жөн эле, ошо жөн эле өлгөн экен, ошого чакырдым да. Жакшы экен, ата. Бутуңуз оорубай калдыбы? Жок, путтан башкасы бала өлдү азыр. Ай. Ошол мал жан аман, кызым. Турат, койлоруңар турат. Күрөң үй тууду. Сүт ичип жыргап калдыңыз. Күрөңүң тууп, ошо сүт ичели десек, сааган адам жок. Неме, күрөңүң тууп торпок өлүп калды, кызым. И, ата, эми чыгаша да, чыгаша чыкпаса киреше кирбейт. Ооба. Эме, сенин чыгашаңа караганда менин чыгашам сал серьезныйраак болуп калды да. Эми, ата, болот да эми. Ооба. Чоң чыгаша чыккан болсо, чоң киреше кирет. Ооба. Не дедиңиз? Мындай киреше табылышы кыйын го. Ата. Сатардын чыгашасы мурдагы жылы чыкты эле, балдары ушумалга чейин киреше таппай жүрөтмүш көчөдө. Барбаган айылы калбаган имиш. Ата, анын балдары слабый да. Ооба. Балдары жакшы болсо таап берет. Сатар өзү деле слабый. Ооба, ата. Менден 6 жаш кичүү, кече көрсөм, уже гык окшоп калыптыр мындай болуп. Ата. Анын жанында мен Ошо да, ата. Ушу турушта бир эки кампирдин башын жейм деп отурам да. Ата, ниетти жакшы кылың. Ооба. Ниетти жакшы кылсаңыз балам, ошо. Чакырганым ошол, отурабыз. Апаң өлдү. Я. Эмне деп айтам эми? Ата, тарс эле айтың да. Жок, сага тиешесе, кампирим өтүп кетти ошо. Силерге тиешесе. Ай, жана алдыңыздан өткөн бойдон кайтып келбедиби? Бу келбейт кайра, болду. Ата, сиз бара койсоңуз келет. Апаң өлдү. Ой. Ушинтип айтыш керек эми силерге? Ата, кое тур дебепсиз да. Я. Эмне дейсиң? Кое тур дебепсиз да дейм. Кое тур дегенде Азрайыл менин жором белем мына. Алладан өкүм болду, жаналыш келди, алып кетет экен. Жок, сени көздөр сурап отурбайт экен, мында мындай ишиң барбы, жокпу деп. Мен тоюму көрсө болмок, жок дегенде. Тоюң көрсө болмок. Сенин тоюң күтүп отуруп 41ге чыктың го. Сен муну жүрүшүңдө сенин тоюңу апаң эмес, мен деле көрбөй калат окшойм. Ата, ниетиңизди түз кылыңчы. Ниетиңизди түз кылың. Ата, ийгиликтин эти кечи жок. 41ге чыктың, айнанайын. Ушу 41ге чыкты бечара. Алигиче күйөөгө тийбеди. Элге айткан ажы алым күйөө балдардан же Кудай бизге айтпаптыр. Элдин кыздары экиден тийип успеть этип атат, бу бирөөнө жетише элек али. Эми, ата, буйрук экен да. Буйругам өлүп калган экен бир жолу. Бирдемеси эле, шашпаңыз эле дейт экен, шашпаңыз эле. Жана макалың барго, эмне дечи элең? Ата, ийгиликтин эти кечи жок. Ана ошентет. Гүлүк ат кийин чабат. Кандай? Күлүк ат кийин чабат. Сен чапкыча байге бүтөт. Коюң, чатайын. Ушу чапсын деп отурабы бойдоктордун баары? Эми болот, ата, кудай кааласа. Эй, айнанайын, эй, апаң өлүп атса, бир добуш чыгарып койбойсуңбу, айнанайын, эй? Эмне кылып? Добуш чыгарып койбойсуңбу? Ой, келип атып ким бар дедим го. Эй, мен аны айткан жокмун, кичине ыйлап кошок кошуп койбойсуңбу апаңа? Э, акыры ушу сени 9 ай бойго көтөрүп жүрүп тууду эле го. Эмне кошуп? Кошок кошуп койбойсуңбу? Э, баягы күнү калыктын кемпири өлдү эле, калыктын кыздары ботодой боздоп, апала апада о варатага чейин ыйлап барышты. Окшош жашыл көйнөктөрдү кийип алыптыр. Кыз бурактын кыздарындай болуп. Апасын варатага чейин узатып барды. Сен болсо бу жерде апаң туулган күнүнө келгенче турасың, коё туруп алыптыр да. Эртең стол накрывать этет элек дегендей болуп. Э, кошок кошуп койбойсуңбу кичине? Ата, эми мен. Чо, что такое кошок? Рэп. Эй, ата, эми билбесем эми. Рэп. Титиреген эриндериң муздадыбы таштан. Ушу да балага мээрим бербесе. Балакетти билесиңер, же айыл апа келип бир жакшылык жамандыкка катышпасаңар, той мене өлүм өтүрүк мене экенин билбей жүрсөңөр саксактап көчөдө. Эми тирилик да, ата. О, тирилигиң менен кара. Тирилик. Эй, эл шак жесе деле жашап атат, айылда өлүп калбай эле. Минедеги о кара жерге киргөйнө. Эй, ата, бул мода да, просто. Дольче Габбана. Мине Габбана? Дольче Габбана. Не кымбатпы бул, кыска кийип алыпсың? Ооба. Пулуң жетишинче алып кийдиң да. Эми кымбат материал да, ата. Узун көйнөк менен эле кетпедиң беле үйдөн? Эл көрсө эмне дейт? Ады патага келгендер сени көрүп айтпайбы? Апаң туулган күнү болуп атабы деп сурабайбы муну көргөн адам? Эй, ата, кыска удобный да. Кандай? Удобный да, кыска. Чечип эле бир жолу колуңа кармап ал, удобный деп анда. Акмак. Э, бир эки ооз, төрт ооз сөзүн башын кошуп бир өкүрүп койбойсуңбу апаңа кошок? Ата, эй, ата, зачем кереги бар жасалма нерсенин? Элдин көзүнчө ыйлап зачем кереги бар? Эмне нерсенин? Жасалма нерсенин эмне кереги бар, ата? Э, апаң сени жасалма кылбай эле оригинал кылып эле туубады беле? Эми ушу апаңа ыйлап коюш жасалма болуп калдыбы? Эми ыйлашты билбейм да, ата. Шаарда жүрүп бир жолу капыр болуп кеткиле, акмактар. Айыл менин ишиңер жок. Эми эмне кыл дейсиз, ата? Кошпой эле кой, жөн кой. Өлгөн өзүнүн шору жата берсин. Эй, ата, антпеңчи. Муну бирөө өл дептир, туурабы? Ызы чуу кылыш керекпи? Ызы чуу кылып, казан аякты ыргытып, эшиктер жап, айнектер талкалап. Ай, ата. Келген эле айтат. Кәримдин кемпири өлбөй эле кызы мас болуп калыптыр деп айтат. Э, бир кошок кошуп койбойсуңбу, бир эки ооз? Аа, эй, жанагы, түшүндүм кошокту, ата. Жанагы хор болуп алып айтканбы? Ошол. Хор болуп алып айткан. Муну карап кой. Эси дарты концерт да. Экиден кошконду дуэт дейт, үчөөнү трио дейт. Төртөө кошсо квартет болот. Ушундай кылып айта бер ушундай жөнтүп. Атаны ал оңой эле ызы чуу кылып, мындай ыйлап, кошуп, 5-6 аял отурат, кошолбу? Ата, ал маселе эмес. Ана? Азыр фирма кошокчу деген бар. Чалсаң келе калат. Сени тууп өстүрүп ушул даражага жеткирип койгон апаңа сени ыйлап аянын ошолор келип ыйлап берет. Эй, ата, алар укмуш ыйлайт. Сени чакырбай эле ошолорго кабар берсем болмок экен. Эй, ата, эй. Алар келсе, ата, башкача ыйлашат. Болуп көрбөгөндөй ыйлайт. Анда чакыр эми. Эмне? Чакырайынбы? Чакыр, өзүң кошо албасаң чакырасың да. Чыкпайт болду. Акмак ата. Алло. Жакшысыздарбы, эже? Жакшы. Фирма кошокчу экен? Ооба. Сиздерге бүгүн заказ бар эле да, бошсуздарбы? Заказ точно анан кече дагы бирөө чалды дагы, анан ошо боюнча жок болуп кетишти. Жок, бизге бүгүнкүгө керек болуп атат да, бошсуздарбы? Бошнуйбу? Жар айтасыңарбы дегендей эле сүйлөшүп атат бул. Бош бүгүн. Саатына канчада айтасыздар? Сааты эми эң болушу 100 доллар. 100 доллар, э? Саатына 100 доллар, саатына 100 доллар экен, ата. Канча? 100 доллар. Кой, анан өзүм эле кошуп коеюн ошончону. Ата, алар башкача айтат, ата. Точно келеби? Келет. Эй, точно келет, а? Келет, ата. Анан мына Оштун кээ бир тамадаларына окшоп, акчасын алып алып, өзү келбей койбойбу? Жок, ата, андай эмес, алар келет. Ордуна шакирт пакиртин жөнөтүп берет. Жок, андай эмес. Өздөрү келсин. Ооба, эже. Сүйлөбөйсүңбү эмне? Алло, эже. Оу. Фонограмма менен айтасыздарбы, живой айтасыздарбы? Опо, кандай адамсың сен? Уй, фонограммада болчу эле. Жок, кечээ бирөөлөр айтты да, фонограмма кылышат деп. Живой айтасыздар, э? Живой, Хорошо. жандуу үн. Саатына 100 доллар. Ата, бизде канча саат ырдайт, ыйлайт дегеним? 2 саат зыйнатын кылып койсун, болду. 2 саатка сүйлөшөлү да, 200 долларга. Андан ашык төлөй албайм. 2 саат. А, боло берет. Хорошо, сүйлөш дегенде, эже, э, келе каласыздар. Каерге барабыз, уй? Ак Тилек кичи районуна келесиздер. Анын каерине? 42-үй. Ак Жашыл Тилек. Дарбаза. Ак Тилекке келди, илгерки Карим электриктин үйү десе тааныйт баары. Атам, баардыгы тааныйт. Карим электрик десеңер, тааныйт. Эле Карим тосуп Мен алайлан. чыгып турам, жолго чыгып турам мен, ооба. Ана, ата, жакшы болду. Мына эми айылда авторитет болобуз. Жакшы болду, иә. Айылда авторитет болобуз. Ушундай болобу? Ооба, алар укмуш айтат, ата. Мен тиле эч жерден укпапмын, паланчанын апасы өлүп, авторитет болуп кетти дегенде. Тосуп алайын, ата, мен, алар келип атат. Иә. Тосуп алайын, ата. Гүл алып ал, акмак. Ата, мына бала дейбиз, бала биз менен бир мүнөттүк иши болбосо, өзү менен өзү болсо. Ооба да. Мен айтканмын, эй, жылуу кийинип алайлы, өлдү, сквозняк өтүп ам кетти окшойт, эмне бала. Эми эмне кыл дейсиң? Эми ушу формабыз ушу болсо, эмне кылайлы эми? Ушул бекен өзү? Билбейм, анау чалып отурат го, ой, чал. Ой, жакшысыздарбы? Саламатсыздар. Жакшы деп коем деген пирмесе, жакшы болмок беле, жаман. Биз фирма Кошокчу. Мунун эмнеси? Биздин өзүбүздүн логотип. Эми билем ошо. Ооба. Эме, ким өлдү? Энең өлдү, энең. Ой, энең асылып атабы? Эмне, энесине асылып атасыз? Эмне, энеме асылып атасыз? Э, кемпирим өлсө, энең өлдү. А мен энем, мен кемпирим, сен эмне, группалашың анан кийин? Ошентип айтпайсызбы анан, энең өлдү. Ооба да, толугу менен айтсаңыз, энем өлдүбү? Энең өлдү. А, кемпир өлүптүр да, жакшы болуптур да. Кемпир өлүптүр. Апа, ушу сен күйгүздүң да барган жерде эле. Энем өлдү да. Энең өлдү. Эмне эле сүйлөшүп алгансыңарбы? Аксакал, энем өлгөн болсо, анан жапчайын анан. Эмне болуп атасың? Шыйрагың менен кара жерге, шыйрагың менен чала жулунган тооктун этиндей болуп. Ой, аксакал, кемпир өлдү дең. Өлдү кемпир. Случайно үйлөнбөйсүзбү? Иә. Случайно мындай үйлөнбөйсүзбү дегеним эми. Сал эртерээк эмеспи? Буям токумун жеген жетим окшойт. Мына бойдок эле, бойдок деп, бош эле да, ошого айтып аткан. Мен деле бошодум, бирок кой, анан элге шерменде болбойм, бүгүн кемпир бөлүп атса, үйлөнүп алып. Жок, бош эмесмин азыр. Апа. Мейли. Баштайлыбы? Баштайлыбы? Кийинки четвериктен кийин бошмун. Так, энем аты ким? Кемпирин сура, атын сура, аты. Энеңдин атын эмне кыласың? Анын атын айтканда кирип алып сүйлөшмөк белең сен аны менен. Энем деп кошо бер. Эми аты жакшы. Энем урдура беребиз да. Башта. Ой. Дубалга да килем илинди. Энемин жоктугу билинди. Кийиздин көркү оймодо, кишинин көркү мойлодо. Талга чымчык конобу, ой, таанышып алсак болобу? Ой, өргө чымчык конобу, өбүшүп койсок болобу? Ой, сайга чымчык конобу. Болбойт. Биякта кампир өлүп атса, сайда бок барбы мага? Элиң көрөйүн, каяка кетип калдың, уй? Я аны тойдо айтасың го, ой. Сайга түшүп кеттимби? Элиң көрөйүн, тойдогу менен кошок аралаштың. Тур, айтчы, жакшыны айт. Көздү жумгандан кийин урдура берем да. Айт, жакшы, токтотуп калсын башта. Өрүк өрүк деген чайпай ичип алсак жакшы болот эле. Чайам ичи. Меме кыл, анан ичебиз. Өрүк өрүк дегенден, өрүк өрүк. Жесир калдың сен бүгүн, кәпириң өлүп. Ой, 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 ой. Ой, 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 бешинчи колум чыпалак. Сен жүрөсүң чычалак. Ой, сактада өзүң берген жалгыз сүрөт. Ой, сакталып ошол бойдо менде жүрөт. Ой, тиктешиң тамашалап турган өңдү. Неге сен түштүң экен деп күлүмсүрөп. Ой, алма кайык дегенден, алма кайык. Өлүп калдың сен бүгүн бажырайып. Жүгөрүнү макаден, эчки дебей такаден. Манас, манас болуп. Элиңди көрөйүн, каягына кетип атасың? Ө, келин. Кое турчу. Мен Манас да өтүп кетиппи? Сен ата. Ой, бунун атасы. Муну айылдын башында Манаста аксакал бар эле, ооруп атты эле. Манас дегенден ада өтүп кет. Бирок мен эки коён атып атабы деп атпаймынбы силерди? Ой, жок, биз көптөгөн заказдарга барабыз, аралашып кетип атпайбы? Кызым, сен сал немерек кошот экенсиң, байкап байкап кошчу. Албайсың телефон. Алло. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кошокчу фирма экен. Ооба. Эртең бошсуздарбы? Заказ бар эле. Эртеңкини карачы. Эртеңкини карачы. Эртең бирөө өлөрүн билет булар, карачы. Азыр, азыр, азыр. Так, эртең, эртең, ертең как раз бош экен. Бош экенбиз. Бош экенсиздерби? Саатына канчадан болуп атат? $100. $100. Эртең бизге бир 4 саатка керексиздер да. Майли, ким тынчыды? Бир келин өттү эле да. 37 жаштагы. Күйөөсү канчада? 42де. Мен чабам. Я. Жок, сен эмес, өзүм. Сүйлөшпөйсүң да. Эми барабыз, барабыз. Кошуна келесиздерби? Майли. Макул. Май. Так, 4 саат деди, а? Болду. Боло берет. Бизге баары бир акчасы. Жаш чыкпаса ыйлашам кыйын экен, өлүңдү көрөйүн. Ой, аксакал, биздин аркы боз үйлөргө да кошуш керекпи? Жой, силер кызык неме? Анан боз үйгө кирип кошпойсуңарбы? Жөн эле жүзүмдүн түбүндө туруп алып кошуп атасыңарбы? Ушул жерде баштай бер деди го өзү. Ой, анан айтып койбойсуз башынан. Эми өзүңөр билесиңер да, боз үйгө кирип кошпойсуң, ушул жерде кошобу? Эми айтып коет да, көрсөтүп адрес. Биз каяктан билели кошуп жерге. А билбесеңер эмне келдиңер анан кийин? Жана профессионал дейбиз го силерди. Жөн эле мактайт буларды. О, профессионал, көптөгөн паталардын лауреаты деп жөн эле. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Түлөй окшойт. Ассаламу алейкум. Эмне кыйкырасың, э? А, угасызбы? Угам, жөн эле кыйкырып атат го, жинди немедей болуп. Анан эмне, мордаңыз дүлүйлөрдүкүнө окшоп мынтип турат? А кампирим өлүп атса деп туруп алайын анан. Мен сизди укпай дегеним, жанатан бери кыйкырып атпаймынбы? А, угасыз, а? Неме, Горгаздан келдик эле, аксакал, Горгаздан. Кандай? Горгаздан келдик дейм. Адашып келипсиңер, менин үйүмдө газ жок. Газ кирген эмес биздин үйгө. О, западныйдан бурулган эле токтогон. Шайлоодон кийин алып келип беребиз деди, өлдү, болду. Эми кийинки шайлоого чейин отурабыз да мындай кылып газды күтүп. Жок, түшүнбөй калдыңыз. Биз жанагы Горгаз барго, Горгаздан келдик эле да сизге. Кандай? Горгаз, Горгаз, мындай Горгаздан келдик. Горгаздан. Көр казган жерден келдик дебейсиңби? Ооба, Горгаз фирма да, фирма Горгаз. Оме, атың кары го, көр каз дейт, жөн эле фирма кылып атат. Анан? Ошо кандай кылып казабыз деп, ошо сурайын деп келдик эле ошо. Кандай? Тикесинен каз. Кандай каз эле? Кадимки элдикин эле казат да. Кандай казат келип? Эми ошо сурап коюш керек болуп атат да, эми адамдардын заказына карап кылып атабыз да биз деле, ар кандай. Эл кандай каздырып атат, ошондой кылып эле каза бер да. Аксакал, элдер ар кандай каздырып атат. Мына кече жакында бирөөсү свет койдурду. Кадимкидей свет тартып, көрүнө свет тартып коюп бердик. Свет койдурду? Бир жолу телевизор деле илип берип коюп алыпсыңар, ошончо болуптур. Сол эмес атаң, өлгөнү калган го мыналар. Ал эчтеке эмес, аксакал. Мына анча-мынча колунда барлар, бизнесмендер бар го. Алар кадимкидей ичин евро кылып, евро ремонт кылып, мына обой чаптатат. Менде анча акча жок, жөн эле кум шубакылдын үстүнө водомещенке берип койгула. Айбан атаңына. Ошолор каздыра берсин. Неме, ошо как ошо байлар жана экинчи, үчүнчү этажга чыгып түшүп көнүп калган, ошолордун эки этаж, үч этаж кылып казып берип кой. Меникин элдикиндей эле казып бер, кемпиримикин. Простой эле кылып казып берелиби? Жөнөкөй кылып эле казып бер. 10 000 сомдук болот экен да. Айнанайын. Ушу жай казганыңар 10 000 сомбу? Ооба, 10 000 сом. Кара башыңар жегил, айнан акмак. Жок, кошокчу. Айнанайын, жайды соопчулукка эле казса эле го. Алланын ыраазычылыгы, ошол өлгөн адамдын ыраазычылыгы үчүн соопчулукка казат, сооп алалы деп. Ошон үчүн айтат, бир көр казган бир баш. Амай жок, ал кирбейт соопко. Айнанайын, эй. Эми бизге эми фирма да, аксакал, фирма жанагы. Эми ошондо мен 10 000 сом бербей койсомчу? 10 000 сом бербесеңиз биз в общем жолобойбуз да. Койбойсуңар. Койгонго мен болбойт. Бу деген сөз мындай экен да. 10 000 сомуң жок болсо өлбөй эле кой деген экен да. Ошондой эле да, почти. 10 000 сом болуш керек да, самое главное. Анипа, тур. 10 000 сому жок өлгөнгө болбойт экен, кампер. Айттым го мен. Ооба. Тур, экөөбүздүн репетициябыз өтпөй калды буларга. Уюңу саайы берип туруп. Аксакал. Мен о казып койдум, акчасын бербейсиңерби? Неме, өзүң барып жат ошол жерге. Бир эки кошокчу бар, ошону кошуп ал үчөөң. Биз кемпирим экөөбүз жөн эле репетиция кылып атканбыз. Кандай болот экен, балдардын бизге кайрымы бар бекен, мээрими бар бекен деп ошону репетиция кылып атканбыз. Көңгөн калап кое бер. Репетиция кылып атса була. Болду, чөнүңдү көрөйүн, Өзүң элең өлгөнсүп ыйлайсың. Болду да, токтот да. Ооланын кемпирин урганым барбы? Менин элиңди көрөйүн. О, кел айтып эшикке колум кынчып алдым. Тезирээк айтчы, кетели, надай чыгып кетти ушу. Ой, аксакал, биздин акчабызды берип койсоңуз кетип калалы эми. Кеттик, болду, бүттү. Кайсы акчаны берем? 2 саат эле де. Эмнеге берем? Кошок айттык го эмне бизге. Кимге? Ой, энеме. Энең өлсө кошок бересиңби? Кошок кошосуңбу? Кандай? Биздики жөн эле репетиция болчу. Ой, лалай, ошондой эм болобу. Бар, экөөң мына кошок айтып тур, анан үчөөң барып жатып ал ошол жака, бар. Ой, ошондой кантип болсун, аксакал? Төлөп койбойсузбу акчасын? Бар аяка, көзүмө жоголбой. Төлөбөйсүз, биз мындай ойноп жүрөбүз. Ооба да. Ооба да, мен деле оякта 12 адам чакырып келип алгам мен. Айтың өлсүн. Өлсүн, айтың. Өзү бол. Э.